Assalamu alaikum. Kandaysalar hurmattuu Tez Kabar kanalının körüşçüleri, kutmandu kününüzdör menen. Tuugandar, men bugün Чүй облусундагы Сокулук районунда турам. Сокулук районунун центринде турам. Ушул жерде Сокулук районунан 14 километр алыстыкта түндүк тарапта жайгашкан Панфилов айылынан сатыла турган жаңы курулган үй, сарай, кошумча үлүш жери менен сатылат экен. Ушуну көрсөтмөкчүмүн. Мен азыр Бишкек шаарынан эгерде сиздер келгениңиздерде Сокулуктун центрине келесиздер. Evet, Globus'tan beri ötkönüngüzdördön kiyin. Kiyinki svetofor bul jer Kalinina köçösü bolup kalat. Uşundan sizler oң tarapka kayrılıp, Aral ayıldarı tarapka karap, 14 kilometre kire veresizler. Barsanızlar Panfilov degen ayıl kelet, andan ары direkt daha sizlerge tüşündürөбүз. Туугандар, азыркы көрсөткөн Сокулуктагы Калинин көчөсү менен түп түзүлдүгө чөйрсөңүздөр, Арал деген айыл, андан бери чөйрөсүздөр. Дээрлик бир 9-10 километрдей жүрсөңүздөр, мына жерде поворот келет экен бурум. Көрүп турганыңыздардай, Национальный, анан Панфилов деген айылдарына ушул жерден кайрылып кирип кетет экенсиздер. Биздин сатыла турган үй башында айткандай Панфилов айылында. Бара берсеңиздер, мына биринчи айыл Национальный айыл экен. Анан эле өтсөңүздөр сол тарапка кайрылганда Панфилов айылы. Сатыла турган үй ушул тарапта туугандар. Туугандар, мен сатыла турган үйгө келип калдым. Азыркы бул мен турган айыл Панфилов айылы. Азыркы повороттон биз 4-5 километр кирдик. Панфиловко киргениңиздерде мына жерде телефондун антеннасы бар экен. Ушундан бир аз ылдый түшкөнүңүздө деле негизги жол. Негизги жол менен келгениңиздерде оң тарапта мына ушул 2 кабат тагырагы мансарт типтеги үй жанында жаңы сарай менен сатылат экен. Жери да кенен, мал бакканга, мал кармаганга аябай ыңгайлуу. Өзүбүз үчүн салганбыз дейт. Бирок шартка байланыштуу сатууга туура келип атат дейт. Азыр эсиме менен чогу маалыматтарды сиздер менен чогу эсиден сурайлы. Бул номер 19-үй болот экен. Бул көчөнүн аты кандай болуп калат эле? Линейная көчөсү 19-үй. Чоң жолдун боюнда. Мына жанындагы сарай бул, а? Бул жанын сарай. Жалпы канча сотук жериңиздер? 18 сот общий. 18 сотук жат, а? Сарай канча малга? Бодо малгабы же майда малгабы? Биз букага баяндап кылганбыз, расчёт кылганбыз. Канча бука батат? 22 бука батат. 22 бука батат. Уйга дагын боло береби? Уй азыраак батып калса керек. Билбейт экен, ошо биз букага. Букага карашат. Бактыңыздар бул жерде? Бул жерде жок, могул жаңы бүтүрбөй жатып эле биз шаарга кетип калдык да. Шаарга кетип калдык. Шаарда үй бар, бул жака жашабай калдыңыздар. Үйдү качан салдыңыздар буну? 3-4 жыл болду. 3-4 жыл болду. Негизи мына ал көрүнүп тургандай эле газоблок менен салынган экен, ия? Газоблок менен. Эмелеринде 3 жыл жашаганбыз да. Колоннаны көрүп турасыздар. Ортосунда мына перемичка колонналар да коюлуптур, сесмопоезд коюлуптур. Негизи үй аябай мындай эмеси, бетон жагынан аябай армированный болуп сонун курулуптур, а? Так, канчага канча салынды эми бул үй? 8.5га 13. 8.5га 13. 100-гө деп салынган үй да. Өзүңүздөргө. Так, чек арасы туугандар, мынал кошунанын, мынал пескоблоктон баштап, бул жагы мынал сарай, кирпич сарай бүткөн жерге чейин, а? Ар жагында нейтрангды жакыныраактан көрсөтүп коёюн. Мына тетиги мына сарай менен мына кошунанын ортосунда нейтральный 1 метр жери бар дейт. Демек ушул сарай бүткөнгө чейин ушул жердин чек арасы болот экен. Үйдү көрсөтө бердик банда. Мен мына сырттан бир эмени сурап коеюн. Малды бул жактан киргизип чыгара турган болгон белеңиздер? Жок, ошол жана могул чоң эшиктен букалар. Мунадан. Бул жагычы? Бул жемкана. Жемкана. Жүрүң. Биринчи үйдү көрсөтөлү. Үй канча эки этаж полный бүткөнбү же бүтө элекпи? Жок. Экинчи этажы бүтө элек. Мансапты окуганнан экинчи этаж бүтө элек. Экинчи этаж бүтө элек. Демек биринчи этажы бүткөн. Бул газоблок кышында кандай болот экен? Жылуу элеби? Кышында аябай эле жылуу болот экен. Аябай жылуу, а? Бисмилла деп кире берели. Мына жерден бут кийимди чечип, мындай эки кош эшиктен коюлуптур киргенде эле. Бул киргенде биринчи эшик эмне мынал туштагы эшик? Душ алдагы. Душ туалет, а? Мен мына кылып жакыныраактан көрсөтүп коеюн. Мына бул жагында раковина, бул жагында унитаз турат экен. Кир машина, наркы жагында көрсөтүп коеюн. Бул жагы душовой экен, а? Мына душ экен бул жагында. Бул шубактарда башкача бир мрамор түрдө шып алган экен. Демек газоблок утепление болуп калган да уже бул, а? Өзү эле утепление болобу экен? Жакшы. Бул кире беришинде мынандай чоң күзгү турат экен туугандар. Мынакей күзгү. Бул жагы эми баягы коридор. Бир бөлмө, эки, үч бөлмө экен, а? Мынал сол тараптагы бөлмөдөн баштайлычы. Бул кандай бөлмө эми? Бул дагы ошо зал да. Зал, а? Эс алып отура турган кыргыз үй зал деңиз. Күн батыш тарабында эки терезеси бар экен. Үй өзү эмне шубак менен болгон бул? Декорбу, кандай бул? Башкача сүрөттөрдү тартып таштапсыздар го. Болмоптур, а? Потолок калыптыр, а? Потолок кагыла турган жер, а? Потолок болуш керек.
Айттым ғой. А, жақсы екен. Сонын негіз жасап тұрдыңыздар? А, жасадық. Атапление бар. Бар, бар, бар. А, бұл үйді, бұл үйді қайда атаплениелары? Бұда жоқ. Бұл қалған бөлмелерде біз осы. Қалған бөлмелерде бар. Так, бұның тұшындағы бөлме? Бұл кухня. Кухня. Ашқан екен, а? Тәтік есік қандай есік алдыр? Ал жақтан топкаға шығып кетсе болады. Топканың сыртында дағы есік бар. Топкаға көрсетіп қоялық жүнің. Бұл жерде кухня. Жақсы екен. Тамақ даярдай тұрған жер. Бұл жағы мынау огород тараптан бір чоң терезе бар екен. Бұл жағында топка мынакей. Электрический. Электрический топ. Топ, а? Әме, ток қанша? Ток қанша фаза сіздерде? Бізде 3 фаза емес, бірақ. 3 фаза емес. Бірақ қышқысын көтереді токты жақсы. Көтереді, а? Жақсы екен. Кейінгі бөлмеге кіре берейлі. Бұл чоң зал екен, а? О, чоң зал. Чоң зал. Мына. Ен бақы газоблок болғаннан кейін біраз ле меге жылыса керек бұл үйлер, а? О, қышында ма жөлен отыр өресің, а? Жөлен отырасың. Потолоктор көріп тұрасыздар, екі тепкішті гипсокартон менен жасалып, аның сыртынан басқаша бір декор шывақтарымен шывалып тұр. Негізі шыл жашайын деп салған екенсіздер, а? О, ол коридор полный асты подвал. Асты подвал дағы бар ба? А, коридордың асты подвал, а? Нарқы бөлмелер подвал жоқ астында. Мұны бұл жерден подвалға түсіп кетеді екенсіздер. Кладовка екен не масты, а? О, погреб сияқты да. А, екінші этаж бүтілей екен, а? О, екінші этаж қанша деңгейлі ме? Осы шуақ болған да. Құм шуақ болған, қалғаны болады, әйнектері салынған. А, электрисі бар, екінші этажға шыққан ба? Жоқ. Шығы елек? Жақсы екен. Жүріңіз онда үйдің сыртын көрсете берейлі. Үйді туғандар ұқтыңыздар. 13.5-ға, 13-ке 8.5 дедіңіз, а? 13-ке 8.5. Біз енді сыртқа шығып тұрып, мен сізге мынау құрылыстарда сұрайыншы. Мынау бөлме қандай бөлме бұл? Бұл временка бұл. Кет, жақынырақ келіп алың. Бұл временка. Временка? Аха. Біз алғанда әлі бар болшы бұл. Аха. Қанша бөлме ішінде? Екі бөлме. Ашылбай қазір? Жоқ, ішінде басқа бөлмелер бар. Бірақ әмі ауалда ескіріп қалып тұр бұл, а? Жанда бұл артында сарай сіздерге қарайды деп жана, а? Бұл да сарай ошо біздікі. Так, мынау чы? Бұл бөлмеңіз? Ескі ошо бұзыла тұрған нәрсе. Бұл кладовка. Кладовка, бұзыла тұрған. Мынау демек сарайдың бер жағы бұза тұрған болған екен сіздерде. Жақсы. Ошо емесіне қай жақтан кіресіз сарайға? Бұ жақтан ба? Шықпен кіре бересіз? Сарайға, а? Жүр. Шұл жақпен кіресіз бе? О, шұл жақпен кіресіз. Оха, сан нарағын өте өзбейм, а? Так, мына жерден тұрып көрсетейін мен. Мына. Сарайдың іші. Демек, азыр навес бойынша екен да, өзі да? Узын 24. Турасы қанша? Турасы так 7 болу керек, ама. 7, 7-ге 24. Демек, қанша бұқаға дедіңіз? 22 бұқаға. 22 бұқаға расчет болған дедіңіз. Жарымы жауылып бүтелей екен, жарымының үсті жауылып тұр. Ортасына мынандай түркіптерді, ұстымдарды қойып-қойып тұр. Жарымын бұл жағыны жауып бүтіріш керек екен. Жақсы екен. Так, мынау жақта шы? Бұл жайқы емес ұқсайды, та сарай? Жайқы сарай. Бұзыла тұрған нәрселер, а? Демек, шегараңыздар мынау сеткадан нар башылады екен да, бұл жағы. Бұл жағы сіздерге қарайды екен, а? Жүрің, агроттудан бір жері көрсетейлі. Агротқа бір нәрсе егілген бе бұл? Егіледік пе? Көшеттер бар ба? Картошка. Картошка егілді. Мынау топкаға кіре тұрған ешік екен да? Үстіні қараңыздар туғандар. Бұл жағын баяғындай стеклянный веренда бола тұрған екен, нар жағы бөлме бола тұрған екен, а? Балкон. Мынау мен егінді қара отыра тұрған жер екен да бұл жер, а? Тапчанды қойып алып. Бақты. Так, бұл жерде бақта нелер бар ем? Бақта жаңа ілі алмалар бар ілі. Алма. Мұна ол өрік бар екен бірі, а? А, қалған жағы бош ел екен, а? Слива бар қалған. Слива бар. Мұна көріп тұрасыр көчеттерді, екі қатар көчетті келген екен. Бұл жағы бош ел екен, а? Анан, жаңа айтып аттыңыз ілі, қошымша дағын, бұл үйге қошымша 50 сотық жері дағын бар дедіңіз, а? Ұлды жақта, бұл жағында. Анда көрсеті өз бұл? О, көрсеті өз. Кеттік анда, шонда көрсеті өйлі, анан жинтықтайлы. Негізі емен сұрап қойын, ошол жеріменен, 50 соттық қошымша жеріменен, ұны ол үйдің барын басын қанша сұр отастыр? Қанша сұр отастыр басын? 45 де отас. Жалпы 45 мін доллар. О, да көр қанын, түкесе. Алмашы жолы бар бұл? Жоқ, бізге. Налич қақса керек?
Хорошо. Жүрүң анда наркы жерди көрсөтөйлү, анан кийин жыйынтыктайлы. Туугандар, биз мынау эмеге жетип калдык, баягы 50 сотук үлүш жерине. Азыр бул үйдүн күн чыгыш тарабынан эле чыкканыбызда эле мынау маңдай бетиндеги жер эмес, ушунун жанында жер экен. Мынау беде бүткөндөн кийинки тетиги чөөсүп турган жерди көрүп турасыздар, саргайган. Ошонун ары 50 сотук экен, азыр жакыныраак барып көрсөтөбүз. Туугандар, биз мынал беде бүткөн жерине келдик. Мен бул жерден барып көрсөтүп отканым силерге. Бул кошумча жери мына жер экен, үлүш жерчи. Бирок бул жерде мына сууну көрсөтүп койдуйт ээси. Дайым тынымсыз суу агып турат экен. Бул жерде каалаган эгинтигинди кылсаңыздар жер кенен экен. Бул жерде канча сотук болуп калат ошондо? Бая 50 сотук деп айттыңыз эле. 50 сотук чыгабы? 50 сотук. Негизи чоң эле жер, анан бул документалны 38 экен. 38. Документалны 38 сотук. Анда эмеси боюнча по факту чоңураак. Чоңураак. Узун туурасы канча болот ошондо? Ошондо бул жагы 100, анан бул жагы ширнасы 38. Документ боюнча? Документ боюнча. По факту узунураак болушу мүмкүнбү? Узунураак чыгат, мында кошулган жерлер бар, такта дагы бар да. 50 чыгып калат тең, э? Мына сууну көрүп турасыздар. Бул жерден кирет экен силерге суу, э? Огородко бул жагынан кирет экен. Жакшы. Негизи үлүш жер дагы болгон жакшы. Бул жерде азыр эмне тиккенсиздер же силер иштетпейсиздерби бул жерди азыр? Бул жерде биз иштетпейбиз, бирок аксакалга бергенбиз, айылдаш. Аксакал азыр помидор эккен экен. Жана. Тиги ушу байкелер турган жер ушу силердин жериңиздерби ушул дагы? Ошол жер дагы биздики. Мына тети көрүп турасыздарбы, помидор жыйнап атат. Жыйнап атат. Жакшы экен. Мына бул жагы 38 тети камыштарга барып калат экен, наркы камыштарга. Узун эми ошол байкелер эми мен чамамда ошол жеринин немеде турат окшойт, түйүндө турат окшойт же жетпей турат экен бир аз, а? Помидор жыйнашып атат. Жакшы экен эми. Баасыны жалпы 45 миң доллар деп айтты туугандар. Бул үй тетиги эле жерде. Демек бир үй өйдөдөй болуп калат экен. Анын тушундагы беденин ылдый тарабы болуп калат экен. Канчалык силерге түшүндүрө алдым туугандар. Жер жакын экен. Огороддон эле чыгып мына машина жол. Мына машина келе турган, трактор келе турган жолдор. Негизи иштетем, мал карайм, эгинтигин кылам деген адамга аябай ыңгайлуу жер экен. Туугандар, биз колдон келишинче көрсөттүк. Калган эми өзүңүздөрдүн ыктыярыңыздарда. Жаккан болсо чалып ээсине экран астындагы номерлер менен байланышып чалып көрүңүздөр. Эгер мал жан кылам деген оюңуздар бар болсо, анда баасын сүйлөшүп, документин такташып алсаңыздар болот экен. Саламатта туруңуздар.